Бүгүн силер менен жакшы бир сөздөрдү окуйбуз, иншалла. Баштабастан мурун бир ниетибизди түздөп, ниетибизди оңдоп, я Рабби, бул айтылган сөздөр биздин диний жашообузга пайдалуу болсун деп эмне кылабыз, Алладан суранабыз, иншалла. من أحسن سريرته أحسن الله علانيته ومن أصلح ما بينه وبين الله أصلح الله ما بينه وبين الناس. Адам баласынын бир көрүнгөн тарабы бар, бир да көрүнбөгөн тарабы бар. Көрүнгөн тарабы бул биздин эл менен болгон мамилебиз. Көрүнгөн тарабы. Кылган иш аракеттерибиз. Адеп ахлагыбыз. Сүйлөгөн сөзүбүз. Булар эмне болуп эсептелет? Көрүнгөн тарап болуп эсептелет. Бир көрүнбөгөн тарап бар. Көрүнбөгөн тарабыбыз бар. Бул биздин ички дүйнөбүз. Ар бирөөбүздүн ички дүйнөбүздө эмне болуп аткандыгын өзүбүздөн өзгө болгон бирөө эч качан аны көрө албайт. Ошондой. Мисалы, силер азыр мени көрүп жатасыңар, сырткы болгон, көрүнгөн болгон тарабымды гана көрөсүңөр, бирок ички дүйнөмдү көрө албайсыздар. Ички дүйнөмдү көрө албайсыздар. Кээ бир инсандар бар, ички дүйнөсү булганган. Ички дүйнөсү начарлап кеткен. Ички дүйнөсү чиркиндикке айланган, бирок сыртында таптаза. Мамилесинде мыкты. Ушундайларды көрөбүз биз. Азирети Жалалиддин Руминин бир сөзү бар. Рахматуллахи алейхи, сен дейт, болгондой көрүн же көрүнгөндөй бол деген сөзү бар. Өтө маанилүү бир сөз. Эки стандартты болбо дейт да. Адам баласы же болгондой көрүнүүсү зарыл, же көрүнгөндөй болуусу зарыл. Кайсын соорак? Көрүнгөндөй болуусу жеңилирээк, бирок болгондой көрүнүүсү оор. Эгерде анын ички дүйнөсү эмне болгон болсо, начар болгон болсо. Ошондуктан Аллаху субханаху ва тааланын бизге көрсөткөн бир жолу бар. Бул жолду аалымдар өтүп өткөн дагы тажрыйба иретинде бизге өткөрүп берген. Эмне дейт? Ва ман ахсана сариратаху. Ким дейт? Сырткы болгон, тышкы болгон көрүнүшү менен көп алектенбей, тескери ички дүйнөсү менен көбүрөөк алектенген болсо, ички дүйнөсүнө көбүрөөк маани берген болсо, Аллаху субханаху ва таала ошонун эмнесин, сырткы болгон көрүнүшүн дагы оңдоп коет дейт. Өтө маанилүү нерсе. Ички болгон дүйнөбүздө эмне бар дегенде, жүрөккө байланыштуу амалдардын баары бар. А жүрөккө байланыштуу болгон амалдардын баары бар. Мына карасаңыздар, бир нерсе айтайын сиздерге, туугандар. Аллах субханала таала Куранда бизге кээ бир нерселерди тыйган, туурабы? Кээ бир нерселерди тыйган жана кээ бир нерселерди буйрук берген. Мисалы, буйрук берген нерселерге эмне кирет? Беш убакыт намаз окугула, зекетиңерди бергиле, ажылыкты кылгыла, орозоңорду кармагыла. Түшүнүктүү, бул буйруктар сыяктуу. Тыюулар дагы бар. Эмне кылба? Адам өлтүрбө, уруулук кылба, жалган сүйлөбө, арамга көз артпа, көзүңдү сакта, кулагыңды сакта, колуңду сакта, бутуңду сакта дегендей эмнелер бар, буйруктар бар. Булар эмнеге тийиштүү дегенде, бул буйруктар адам баласынын денесине тийиштүү болгон буйруктар, дене мүчөлөрүнө тийиштүү болгон буйруктар. Зына кылба — дене мүчөсүнө тийиштүү болгон буйруктар. Уурулук кылба — дене мүчөсүнө болгон тийиштүү эмнелер, буйруктар. Көрдүңүздөрбү, бул денеге тийиштүү буйруктар. Бирок ошон менен катары жүрөккө байланыштуу болгон буйруктар дагы бар. Аллах субханала таала Курани Каримде айтат: "Ва". Дене мүчөлөрү менен кылынган күнөөлөрдөн сактангыла жана жүрөк менен кылынган күнөөлөрдөн сактангыла дейт Аллах субханала таала. Өтө кызык нерсе, өтө кызык нерсе. Мисалы, жүрөккө байланыштуу болгон буйруктардан бирөөсү: "Аллах". Аллах. Бул буйрук. Эмне кылгыла дейт? Алла Таалага толук кандуу таваккул кылгыла, тапшыргыла дүйнөлүк жана акыреттик иштериңерди дейт. Бизди буну көбүнчө баягы тобокел кылгыла деп айтат, бирок тобокел кылгыла кыргызчада баягы риск деген маанисинде да, рискке деген маанисинде эмес бул жерде. Таваккул деген сөз — сен ишиңди Аллахка тапшырасың. Натыйжасын кимден күтөсүң? Кудай Тааладан күтөсүң. Бир жумуш кыласың, жумуш кылып бүткөндө себептерге толук менен байланасың, себептерди аткарасың, сенден зарыл болгон, милдет болгон иштерди кылып бүткөндөн кийин аягында: "Эй Раббим, мен ишимди кылдым, натыйжа кимден? Сенден", — деп Алла Таалага толук таваккул кыласың дейт. Же таваккулдун дагы бирөөсү, пайгамбар алейхисалату вассалам айткан: "Эгерде, — дейт, — силер толук кандуу Алла Таалага таваккул кыла турган болсоңор, анда куштардан айырмаңар калбай калат эле". Куштар эмне кылат дейт? Эртең менен турат, Алла Таалага зикрин толугу менен аткарат, Алла Таалага зикрин толугу менен аткарат, анан кечкече сыртта айланат, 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 Кудай Тааланын берген рызкысын алат дагы, үйгө кайра гамсыз, кайгысыз, капасыз, эч кандай бир эмне кыйынчылыксыз үйүнө кайтат дейт. Силер да ошондой куш сыяктуу болосуңар дейт, эгерде толук кандуу Кудай Таалага тапшырган болсоңор өзүңөрдүн эмеңерди, иштериңерди дейт. Бул жүрөктүн, көрдүңөрбү, жүрөк. Ошондо "Аллах" деген буйрук эмне болуп эсептелет? Кудай Таалага таваккул кылуу — бул кулчулуктун милдети болуп эсептелет дейт. Ички дүйнөгө байланыштуу, ооба, ички дүйнөгө байланыштуу. Көрө албастык. Кайсы жерге байланыштуу болгон бир нерсе? Көрө албастык күнөөбү, күнөө эмеспи? Иә. Күнөөнүн аты эмне? Арам. Бирөө бирөөгө баягы кыскануу сезим болгон болсо, арам болот. Көрө албай жаткан болсо, арам болот. Жек көрүү тыюу салынат. Текебирчиликти алгылачы. Текебирчилик. Шариатта текебирчиликтин өкүмү эмне? Арам. Арам. Кандай биздин денебизге тийиштүү амалдар бар болсо, туугандар, ошондой эле жүрөгүбүздүн амалы бар. Бирок тилекке каршы биз эмнебиз менен көбүнчө алектенебиз? А? Кой уурдаган болбойт, арам деп айтабыз, бирок текеберленүү болбойт, арам деп эч качан айтпайбыз. Оңой кылып коебуз. Көрдүңүздөрбү? Бирок Аллах субханала таала шариатын эмне үчүн түшүрдү? Адам баласын тарбиялаш үчүн. Адам баласын эмне дедик? Биз бир көрүнгөн тарабы бар, бир көрүнбөгөн тарабы бар деп атпайбызбы? Ошондуктан бул сөздүн бул жерде мааниси өтө чоң. Мен ахсана сариратаху ахсана Аллаху аланиятаху. Ким ички дүйнөсүн тазалаганга аракет кылган болсо, тазалаган болсо, жүрөктүн илдеттеринен кутулам деп аракет кылган болсо, машыгат. Текеберчиликтен кутулуунун жолу машыгуу менен болот. Биринчи кабыл кылуу болот, албетте. Менин текеберчилигим бар экен, кабыл кылам, бул кемчилик, бул күнөө экен. Биринчи кабыл кыласың. Андан кийин эмне кыласың? Андан кийин машыгасың. Кандай машыгасың дегенде, Алланын кайсы макулугуну көрбөсөң, айтасың, ал менден жакшы деп айтасың. Жүрөгүңдө ошону эмне сезимди ойготуп дайыма. Бирөө менен саламдашкан учурда салам бересиң, ичиңде айтасың, тууганым, сен менден жакшырааксың деп ичиңден ошентесиң. Сыртыңдан айт, сонун болот. Бирок көбү айта албайт да ал нерсени. Машыгуу. Хасатты кандай жок кыласың? Көрө албастыкты кандай жок кыласың? А? Бирөөдө бир жакшы Алла Тааланын ниматын көргөн болсо, эмне кыласың? Ичинен ошого дуа кыласың. Аллахым, сага болгон ниматты эки эсе эселеп дагы арттырсын деп дуа кыласың. Машыгасың, туугандар. Машыгасың. Уруулукка барбоо үчүн кандай машыккан болсо адам баласы, хасаттан кутулуу ошондой машыгыш керек. Түшүнүп атасыңарбы? Ислам жолу тарбия жолу. Ислам жолу тарбия жолу. Бул тарбия жолунда тарбиячыга муктаждыгыбыз дагы бар. Эң башкы тарбиячыбыз пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Андан кийин биздин тарбиячыларыбыз сахабалар, андан кийин табииндер, табииндер чынжыр менен күнүбүзгө чейин келет. Алла Тааланын аулия кулдары тарбиячылар болуп эсептелет. Булардын айткан сөздөрүнө караңыздар, кандай сонун тажрыйба. Аз айткан сөзүм бул хадис эмес, аят эмес. Алла Тааланын аулия кулдарынын тажрыйбалары. Ман ахсана сариратаху, ким өзүнүн ичин, ички дүйнөсүн машыгып туруп тазалаган болсо, а Курандан аят бар бул жөнүндө. Фаалхамаха фужураха ва тақваха. Аллаху субхана ва таала адам баласына күнөөкөрлүктү дагы, таквалыкты дагы берген адам баласына. Сен ойлобо, мен жалаң гана күнөөкөр бир пендемин. Жок, Алла сага таквачылык мүмкүнчүлүгүн дагы берген. Ошол күчкө ээсиң сен. Жалаң гана жакшы иштерди кылган ойлобосун, мен өмүр бою ошондой жүрөм деп. Эй, Кудай сактасын. Сенде күнөө мүмкүнчүлүгү дагы бар. Ошол өзгөчөлүккө ээсиң сен. Аллах субхана ва таала Куран Каримде айтып атпайбы? Адам баласына күнөөкөрлүктү дагы, такыбалыкты дагы бердик дейт. Ким напсисин тарбиялаган болсо, кутулган болот тозоктон, кирген болот бейишке. Ким напсисин күнөөкөрлүктүн баткагына баткырган болсо, ал утулган болду дейт. Аллах Субханала Таала айтып атат, карасаңыздар: кулум, тарбия жолуна кирдиң, ислам бул тарбия, тарбия жолуна кирдиң, улантасың тарбияңды өмүрдүн аягына чейин. Бул тарбия уланат, уланат, уланат. Ким ички дүйнөсүн оңдогон болсо, Аллах Субхана Таала анын сыртын оңдоп коет дейт. Кайсы кул Кудай менен болгон мамилесин оңдогон болсо, ошол инсандын инсандар менен болгон мамилесин оңдоп коет дейт. Карасаңар, аракет кылабыз, тиги менен элдешебиз, могу жакшы сөз сүйлөйбүз, тигинтебиз, минтебиз деп, кулдар менен эле алектенип, Аллах Субханала Тааланы унутуп коюп атабыз. Биз кулду нааразы кылам деп, кээ бир учурда Кудай Тааланы нааразы кылып алабыз. А бул жерде эмне деп атат? Ким Алла менен ортосундагы болгон байланышты оңдоп койгон болсо. А кантип оңдойсуң? Сен өзүңдүн акылыңа жараша оңдой албайсың. Кудай Таала Куранда эмне десе, пайгамбар сүннөттө эмне десе, ошолорду аткаруу менен оңдойсуң сен, башка жолу жок. А башка жол барбы, мен мындай оңдойм деп? Жок, оңдой албайсың. Сага чийлип берген, жол берген, китеп берилген, ошол китеп менен амал кыл деген сөз. Ошондой сен Кудай менен ортодо болгон мамилени эмне кыласың? Оңдогон болосуң. Мен ошондой кылсам, эмне болот? Менин кулдарым менен болгон мамилем автоматтык түрдө оңолот деген сөз. Кудай Таалам берекесин берет, Кудай Таалам берекесин берет. Ошон үчүн өтө кызык болгон бир нерсе: Алла Тааланын вали кулдары, аулия кулдары тажрыйбасында мындай нерсени айтышчу. Эмне билесиңер? Аттын үстүндө кетип бараткан учурда ат үркүп, түшүнүктүү, ээсин укпай калган учурда, эң баштык кылган учурда мындай сөздү айтышчу: эй Раббим, кайсы жерде сага бир эң баштык кылып койдум, эң баштык кандай экендигин мага азыр эмне кылып атасың дейт, жашатып атасың дейт. Карасаңыздар, аттын мага баш ийбөөсү менин Кудайга болгон баш ийбөөмдөн пайда болуп атат деген сөз. Үйүңө барып туруп, жубайың менен бир жанжал, маселе тияк бияк болуп аткан болсо, маселени жубайыңда көрбө, маселеңди өзүңдө көрүш керексиң. Демек, мен Кудай менен мамилемде бир жерде бир эмнем бар, кемчилигим бар. Кудай Таала эмне кылып атат? Менин мамилем беш боло турган жубайым менен мамилемди эмне кылып атат? Кудай Таала бузуп коюп атат. Сен бузган жериң жок, Аллах бузуп атат. Сен бузган жериң жок, Аллах бузуп атат. Ошон үчүн тогото жери ошол. Инсандар менен беш болууну каалайсыңбы? Анда Кудайың менен беш бол деген сөз. Ошондо инсандар менен беш болосуң. А сен инсандар менен качан беш болосуң, билесиңби? А? Качан адам баласы инсандар менен беш болот? Качан инсандан бир пайда алууну көздөбөгөн болсо, ошондо беш болот. Качан сен кандайдыр бир инсанга болгон жеке кызыкчылыгың бар болсо, мүшкүлдүк ошол жерде башталат. Адам баласы качан Кудайга жакын болсо, башка эч кимге муктаж болбойт. Дүйнөлүк маселеси болсо дагы эле эки рекет намаз окуйт, Аллахка дуа кылат. Аллах Субханала Тааланын ортосунда мамиле эмне болгондугу үчүн, таптаза болгондугу үчүн, тигиге жардамчы болгон бирөөнү өзү эле жөнөтүп коет. Ооба. А кээ бирөө бар, себеп да жоюлат дегендер дагы бар. Андай да жашагандар бар, билесиңерби? Кудай Таала менен мамилеси ошончолук таза, ошончолук жакын. Алла Таалага муктаждыгын айтса, Алла Таала ошол жерде эле жаратып берет. Мисалы, пайгамбар болбогон Азирети Мариям энебиз. Азирети Майрам энебиздин жашаган жеринде, бөлмөсүндө түрдүү түрдүү мөмө жемиштер бар эле. Закария, Яхя, Закария алейхисалам болуш керек, ооба, алып келген жок, кирсе мөмө жемиш. «Я Марияму, анна леки хада?» Эй, Мариям, кайдан бул мөмө жемиштер дегенде, эмне деген жоопту берди? «Хада», сен көрүп жаткан бул мөмө жемиштер, «мин индиллахи», Алладан келди дейт. Бирөө алып келген жок. Аят ошону айтып атат. Болушу мүмкүнбү? Албетте, мүмкүн. Кимдики? Сенин жүрөгүң менен Кудай Тааланын ортосунда болгон байланышка жараша болот. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун. Ва саламун алал мурсалин, вальхамдулиллахи раббил аламин. Айткан сөздү сказка дебегиле, аят бул. Сказка деп айтпагыла, аят бул. Азирети Мариям энебиздин алдына эч ким мөмө жемиш алып келген жок, бирок пайда болгон. Сказка эмес, бул аят. Мариям энебиз пайгамбар болгон эмес, инсан болгон. Түшүнүктүү. Түшүнгөндөргө түшүнүктүү, түшүнбөгөндөргө сказка.